Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир Кежи каналынын катталуучулары. 18 август 2022 жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Куршап айылына келдик. Бул жерде сиздерге мына ушундай сындуу, күчтүү, жакшы тайлар бар экен, өспүрүмдөр бар экен. Мына ушул өспүрүмдөрдөн сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бул жерде жалпысынан үч баш бар экен. Мына ушул үч баштан сиздерге толук маалымат беребиз. Сатуучу биздин жаныбызда. Сиздерге мүмкүн болушунча ар бирин жетелеп, бастырып, көрсөтүп, толук көрсөткөнгө аракет кылабыз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Азыр эми четтен баштай берели, кайсысынан баштайбыз? Ассалому алейкум. Валейкум ассалам, кандайсың? Жакшы. Жакшы, рахмат. Кайсысын чыгарабыз азыр биринчи? Боло берет, чекеден. Мына оң жактан баштай берели, ушул чекеден баштап, жетелеп көрсөтө берели. Мына сиздерге биринчи көрсөткөн тайыбызды да жетелеп алдык, чечип ордунан. Эми ушул жерден айтып кете береличи. Алгач эле ушул жашынан сурайлычы. Бул азыр канча жаштагы тайлар? 1 жаш 2 айлык тайлар да. 1,5 жашар, полторашкалар десек болот экен да? Болот. Келген жактары кандай бул? Кайсыл жактан келди? Бишкектен келди бизге. Бишкектен келген. Так, породалары кандай болду экен? Аны сурабадыңызбы? Эми породаларын эми алар деле мындай анык айта албады да. Ошо Россиядан келген эмелер болушу мүмкүн бирок. Негизинен тайларды көрүп турабыз. Мындай пычымдары, сындары жакшы экен. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болуп атат? Ден соолуктары жакшы. Баардыгы аппетити эме жакшы экен. Мындай келечекте ат боло турган нерселер да. Өзүңүз барып, карап, тандап алдыңыз да эми, э? Тандап, карап, жакшысын алганга аракет кылып, ошо алып келип атабыз. Ушунун бою канча чыгып калгыдай мындай? 1.50ке жооп. Көз ченем менен 1.50ке? 1.50ке жооп. 1.50. Көрүнүштөрү жакшы экен, мындай буту колдору дагы узун. Сиздерге бир көрсөтөлүм, мындай жакындан кабак баштарынан көрүп койсоңуздар да болот. Сындары жакшы. Албетте жаш нерсе. Булар өсө турган болсо дагы өтө бийик жылкылар болот болуш керек. Машинаны өткөрүп коелу. Эми сиздерге баскандарын бир көрсөтөлүчү, бастырып койчу, бир баскандарынан көрүп сындаңыздар. Негизинен ден соолуктары жакшы, сындары дагы келишкен тайларды деп айтылып кетти. Мына арткы чат аягынан көрсөңүздөр да болот. Жакшы. Демек, келечеги бар жакшы тайлар деп айтылып кетти. Андыктан сиздерге жаккан болсо, мына ушул биринчи тайды, тору тайды сиздерге көрсөтүп турабыз. Өзүңүздөр дагы келип жакындан көрсөңүздөр болот. Туяктарын бир көрсөтүп келем, мындай тик туяк деп айтып калышат эле, мына ошондойду көрүп турабыз. Буту колу таптаза. Жанагы муз туяк деп коет го, ошондой го дейм, э? Мындай туяктары каттуулар дагы келечекте жакшы улакка жарамдуу аттар болот деп калчу эле. Эми бунун баасын айтып кетиңизчи, баасын канча деп турасыз? 155 000, жакын эле коелу, сатыла турган кылыпчы. Сомо 155 000 деп атасыз, э? Сомо 155 000. Жакшы кардар келсе сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшөбүз, Жакшы. Сиздерге биринчи тайды көрсөттүк, эми кийинкисине кезек беребиз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Экинчи тайды алып чыгабыз, э? Мына эми сиздерге экинчи тайды дагы жетелеп чыктык. Бул тай дагы тору тай экен, кашкасы бар экен. Экинчи тай сиздерге бир аз айырмасы болуш үчүн, арканкы сол туягы дагы ак экен. Өзүңүздөргө бир аз белги кылып көрүп алсаңыздар болот. Экинчи тайыбыз. Мындай жакындан көрсөтөлү. Бунун деле бою ошондой эле чыгып калабы же бул? Беркиден 1.50ке, буга деле 1.50ке. Бул деле ошол 1.50, э? Килосам чыгып калат. 1.51, 1.52. Бунун ден соолугу кандай болуп атат? Ден соолугу Аллага шүгүр, жебиши зор. Мунун келгенине 1-2 саат болуп калды. Мунун келгенине. Жолдон келген. Ал жолдон келип, алигинде чарчап турган мезгили да. Бул деле Бишкектен келди, э? Бишкектен келди. Жолдо жүрүп бир аз чарчап турат. Негизи мындай курч элеби, өзүңүз барганда ал жакта көрдүңүздөр, э? Жакшы нерселер да. Жакшы нерселерди 10 тай болсо 10 тайдан бирөөсүн тандайбыз дейм. Жакшысын алып келгенге. Энчи кылам дегендерге тик туяк, кара туяк. Мүчөлөрүн көрүп атасың эми. Көрүп атабыз. Жакындан сиздерге көрсөткөнгө аракет кылайлы. Мына ушул тайды көрсөк, мындай кабактары күчтүү тайлардын бири экен. Мына кабактарын көрсөңүздөр болот. Эми мындай тайлардан дагы жакшы аттар чыгат деп үмүттөнөбүз, ишенебиз. Сиздерге мындай туяктарынан баарынан бир көрсөтөлү. Ай, жаныбар, жакшы, жакшы. Негизи өзүн алып жүргөндөрү көрүп атасыздар, баштарды көтөрүп, моюндары да узун, субагайынан келген тай экен. Бул деле жашы ошондой эле болуп калабы? Жашы 1 жаш 1 ай 2 ай да. 1 жаштан бир аз өткөн экен да, демек. Эми биздин эсебибизге калта тай деп айтып коебуз да. 1,5 жашар, полторашка деп коет. Жазга кунан да. Жазга кунандар өтө сонун. Азыр минги эмес булар? Жок, минги эмес. Жакшы экен. Эми бунун баасын айтыңызчы, экинчисин. Мунун баасы 145 000. 145 000ге коюп атасыз, э? Жакшы. Айтылыш баасын уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. 145 000ге коюлду экинчи тайыбыз. Силерге жаккан болсо, өзүңүздөр дагы албетте келип көрүңүздөр, жакындан келип көргөн, мен ойлоймун, башка болуш керек. Экинчи тайды көрсөттүк. Эми үчүнчү тайга кезек беребиз. Үчүнчүсүн алып чыгабыз, э? Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, эми сиздерге мына үчүнчү тайды жетелеп чыгардык. Эми бул тайдан сиздерге айтып маалыматын берели. Жаныбар. Бул дагы курч тайлардын бири экен. Көрүнүп турат. Бунун боюн айтайлычы, канча чыгып калат бул? 1.50ге. Үчөө бирдей эле экен, э? 1.50. 1.50ге жооп. Жооп деп айтып жатат. Жашы деле ошондой. Жашы деле ошо. Ушул жана экинчи менен үчүнчү бүгүн келди дедиңиз, э? Экинчи менен чыгарганыбыз, мына үчүнчүсү 1-2 саат болду келгенине. Бул кандай экен ден соолуктары? Ден соолуктары жакшы. Курсактын нерселер, ат боло турган, келечекте кармаса эмчи нерселер, ат боло турган нерселер. Бастыр, бастыр, бастыр. Мына ушундай экен, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге кыскача маалыматын берип айтып турабыз. Силерге жакын бир көрсөтөйүнчү, мындай жаныбар курчтугунан белги берип турат десек дагы болот. Баштарын көтөрүп, өзүн алып жүргөндөрү жакшы экен. Туяктарды да көрсөңүздөр мына. Түп туякка кирет үчөө тең. Баарын бирдей кылып тандап алып келген экен. Астыга айда. Эми сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр келиңиздер, көрүңүздөр. Сындарында сөз жок. Күнгө токтот. Тайларда. Болот ошол жерден. Мына жака болот. Бул үчүнчү тайдын баасын айтайлычы, баасын канча деп турасыздар? Баасы ошо 145 000ден болду. Бул дагы 145 000 деп атасыз, э? Жакшы кардар келсе сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшөбүз, сүйлөшөбүз. Бере карак сүйлөшөбүз. Өтө сонун. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы дагы уктуңуздар, мен ойлоймун. Көрдүңбү? Бир жөндүү баага коюлду деп ойлоймун. Андыктан, сиздерге жаккан болсо келиңиздер. Же болбосо экрандагы номерлерге чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Жаш нерселер болсо дагы, сорулар дагы өтө сонун тай экен. Тарт. Кат тарт, селкип, а? Жакшы. Сиздерге Куршап жергесинен үч тайды көрсөттүк. Сиздерде да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.